Жашай бериңиз бул өмүрдүн жакшысын, көп алыңыз адамдардын алкышын. Көргөнүңүз урмат менен сый болуп, көңүлүңүз көлдөй толкуп чалкысын деп Ысык Көл облусунун Түп районуна караштуу Шата айылынын тургуну, ардактуу кудагыйыбыз Курманова Гүлзат Абдыкалыковнаны 6-май 45 жаш өздүк майрамы менен куттуктайбыз. Жашооңуздун ар бир күнү жаз болуп, жакшылыктар жык толуп, өмүрүңүз аккан суудай шар болуп, жакшылыкка, кубанычка курчалып, бакыт, байлык, ден соолукта бар болуп, жарыгыңыз жанып өчпөй, бактыңыз жаздай көктөсүн. Ардактуу Гүлзат кудагыйым, туулган күнүңүз кут болсун! Сизге таштай бекем ден соолук, тоодой бакыт, көлдөй ырыскы, узак өмүр, иштериңизге ийгилик каалоо менен биргеликте уул кыздын урмат сыйын көрүп, сынашпаган, сырдашкан кудагыйлардан бололу деп алыскы Екатеринбургда эмгектенген балдарына жалаң гана жакшылыгын тилеп, кудагыйы Айнура жана үй бүлөсү куттукташат. Шыңгыр эткен табышы, кубанычтан толкуп жүрөк кагышы, мага жагат менин туулган күнүмдө, ойноп күлсө коноктордун баарысы. Бейиш болуп досторумдун арасы, кандай гана бактылуумун карачы, керек эмне байлык, бийлик башканын, ырлар анан достор менин канатым. Мага жагат көздөр кирсиз караган, капаланып кайгырбаса жан адам, мага жагат бири бирине жакшылык, бакыт гана тилеп турса ар адам. Бейиш болуп досторумдун арасы, кандай гана бактылуумун карачы, керек эмне байлык, бийлик башканын, ырлар анан достор менин канатым. Келбей деген жаштыгың, ырдайлычы тирүүлүктүн жакшырын, жок дегенде бүгүн курбум айтпачы, бул жашоодо өмүрлөрдүн аздыгын. Бейиш болуп досторумдун арасы, кандай гана бактылуумун карачы, керек эмне байлык, бийлик башканын, ырлар анан достор менин канатым. Бейиш болуп досторумдун арасы, кандай гана бактылуумун карачы, керек эмне байлык, бийлик башканын, ырлар анан сүйүү менин канатым.